Бурабай улуттук табигый саябак аумагындагы демалыс орундарынын ээлери арнай коргалатын аумакка кирүү үчүн төлөнөтүн акыны кайтадан карауды сурап жатыр. Себеби кып-кызыл шыгынга шырайбыз дейт. Сөздөрүнчө алар кызматкерлер үчүн де, демалуучулар үчүн де арнай төлөм жасауга миндеттелген экен. Бурабай табигый улуттук парк аумагына кирер туста 5 бекет бар. Мында арнай коргалатын аумакка өтүү үчүн жергиликтүү тургундардан өзгөнүн барлыгы төлөм жасауы тийиш. Быйыл анын куну бир адамга 306 теңгеден. Кызматкердин барлыгы дерлик Бурабай кенти менен Шучинск тургундары. Сондуктан күндө катынап жумуш иштейтиндерге бул төлөмдү жумуш берүүчүлөрдүн төлөөнө туура келет. Кәсипкерлердин айтуунча бул калтага соққу. Олар кызматкерлер коршаган ортаны ластап жаткан жок, тек жумуштарына келип кетип жүр дейт. Сондуктан төлөм алуу орунсуз деп эсептейт. У меня земля в частной собственности. Менде жер телими жеке менчикте, жумушлар республикалык жол аркылуу жетет. Сонда не үчүн 306 теңге төлөөм керек? Айына 9000 асат, жылына 115 000 теңге чыгат. Бул бир адамга гана, ал менде 90 кызматкер бар. Нәтижесинде кумакты каржы кой. Демалуучулар бир күнгө гана келсе, өткүзүү бекетинде акшаны өздөрү төлөйт. Ал эгер шипажайга конак үйгө орналасса, акыны демалыс орну өтөө тийиш. Бул кызмат көрсөтүү кунуна кирет. Считаю, что нужно что-то на уровне правительства. Кызматкерлер үчүн төлөмдү өкмөт парламент деңгээлинде кайта карау керек деп ойлоймун. Салык кодексине өзгөрүш кажет. Ал демалуучулардан алынатын төлөмдү бир жүйөгө келтирүү керек. Барлыгы автоматтуу түрдө болгон дурус, адамый факторду жойган жөн. Кәсипкерлер төлөмдү мүлдөм алып тастауды сурайт. Ал мемлекеттик органдар алдагы уакытта керсинче кошумча акы енгизбек. Улуттук парк аумактарына, жалпы эрекче коргалатын табигый аумактарына әр бір көлікке олар бөлек төлем ақы төлейді. Мысалы, автокөлікке 0,3 МРП төлейді, автобустарға 1 МРП-дан 3 МРП-ға дейін төлем ақы төлейді. Осылайша алдағы уақытта демалыс орындарына жолдама қымбаттауы мүмкін. Кез келген шығын өзіндік құнды өзгертетін анық. Ал кәсіпкерлер еститін үкімет олардың да мұңына құлақ асады деген үмітте. Ерболат Серікбай, Информ бюро, Ақмола облысы. Тікелей эфирлер, оқиға орнынан сараптамалар мен журналистік зерттеулер, түрлі репортаждар. Мұның барлығы информбюроның YouTube-тағы парақшасында. Тек сіздер үшін қызықты ақпараттар мен ең маңызды оқиғалар. Информбюроның YouTube-тағы парақшасына жазылыңыздар, пікір білдіріңіздер, лайк басыңыздар. Информбюро, ақиқатын айтайық.